Бисмиллахиррахманиррахим. Мухтарим Жемат, хош келдиңиздер, ахшам шарифтериңиз мубарак болсун. Эбитте Жематын топлашуунда, эр бир топлашууда бир максат бар. Бүгүнкү топлашуубуздун максаты эртеңизге белгилүү. Шу ниеттеримизге жеткирмек үчүн эр дайым Алланын жардымы биз менен барабар болмагы үчүн бүгүн Аллага ялбарып, дуалар жасап, Алладан тилектер тилемеге топлаштык. Мен бир шейни эслеп, бүгүнкү күнгө келемин. 44-нчи сенеси 18-нчи майыста Кырым татар халкы Кырымдан сауда көгүрөгүндө автомат тутуп кууп чыгарып мал ташыган вагондарга толтуруп сүргүн эткен күн азаплардан азыр бүгүнге чейин кутула алмай жатырбыз. Бүгүнкү күндө биздин калкыбыздын ак укугун кашалатып халкыбызды кыйлатып түрлүү түрлүү жолдорун уйланып таба жатырлар. Инсандын акылына догру келмеген мындай эркин канун кайда дүйнөдө жок. Шуну үчүн мына бүгүн шу жигиттер жакшы ниет менен, жакшы максат менен бир нендей бир инсандарга жардымым тийсин деп шу жерге топтошканлар келгендер биздин максатларыбызды, дуабызды Алладан тилеген тилектеримизди Алла кабыл этсин. Эр бириңизге Алла тала узун өмүр берсин, бактылуу өмүр берсин. Түрмөлөрдө жаткан, кыйналая турган адамдарга Алланын өзү жардым этсин. Амин. Амин, ярабым. Амин. Бисмиллахиррахманиррахим. Я кенеша ин идлар сиратал мустакым. Сиратал-мустакым хамдар. Амин, ярабым. Алла ярдымыз. Сай болуңуз деген кардаршылар, биздер эвелен бар мусулманбыз. Элхамдулилля, Аллахнын кулларыбыз, Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саламдын умметибиз. Биздер иман кетирген, Аллахнын барлыгына, бирлигине, ахирет күнүнө иман кетирген кулларыбыз эсебиз, иншалла. Биздин бүгүндө болгон ахвалыбыз эсебизге берилди, бир кыйынчылык ахвалга дамыз. Дин кардаршыларыбызны мусулман болгондуктары үчүн намаз окуп, ороза тутуп, балдарына гүзел бир ислам тәрбиясы мен тәрбиелегендер үчүн оларны аксызлык менен бир далил испат болмайып, терроризмде оларны айыплап, оларны бир капа жагалар. Бу эбетте биздин динибизге бу аксызлык, бирге зулумдук жасамак деген шилер жок. Биздин динибиз хак диндир. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтармак динидир бу. Оң үчүн биздер бу дин кардаршыларыбызга кол тутабыз, алар догуру инсандар, алардын эркез биле, коңшулары, сой акрабалары, койдешлери билелерки, алар эч бир вакыт терроризм деген шиге кол тутмаганлар ве терроризм биздин халкыбызда, биздин динибизде, ислам динибизде жоктур. Оң үчүн мен бүтүн халкыбызды бу дин кардаршыларыбызга кол тутуп, аларга бир дуалар жазмак ге чакырам деп сындым. Я хочу от своего имени сказать, что вот сколько мы были здесь, в Крыму, сколько мы живем здесь, в Крыму, с момента нашего возвращения, на мой взгляд, мы, наш народ, показал себя как хороший сосед, как хороший, высокой нравственностью и честный народ. Мы не приемлем те обвинения, которые инкриминируют нашим братьям и в их лице всему нашему народу. Мы уверены в том, что он поможет. Конечно же, мы не оставим, это наши соотечественники, ни их, ни их семей без поддержки не оставим. К сожалению, как когда-то в 44-м году, кому-то очень хочется
обвинять. Но будет так же, как и в 44-м году. Истина все равно выйдет. Мы еще помним это. И у нас старики живы, которые это помнят. Огульное обвинение и наказание всего народа. Мы понесли большую плату. Рано или поздно выяснится, что это тоже все сфальсифицировано. Эти люди невиновны. Но, к сожалению, сейчас берет верх то, что кому-то опять хочется сесть на ту волну, на которой когда-то сидели другие. Но я уверен, что это изменится. Мы сегодня попросили Всевышнего Аллаха помочь, чтобы он нам помог. И помог нашим братьям, и всему нашему народу, и всему, всем, кто находится под несправедливостью.